Оғату спортының негізге объектілердің бірі Бішкек шаарындағы 9-19 аттуу спорт комплексі. Ақырқы 5 жылдың ішінде бұл комплекс машығуларды жана мелдештерді өткөрі үчін заманбап шарттарды түзіп берген профессионал атқычтарды даярдо борборуна айланды. Бұл жерде спортшылар өз өнерлерін өркіндетіп, ел аралық чемпионаттарға даярданышып, байгелі орындарды ийлеп жатышат. Бұл Кыргызстандың оғату мектебінің жоғарғы деңгейін тастықтайды. Нагима Шайымбетова мындан 5 жыл мурун 15 жашында оқ ату спорт түрү менен машыгып баштаган. Ал учурда Кыргызстандын оқ атуучу спортчулар федерациясынын курамынын мүчөсү. Бул аралыкта каарманыбыз эл аралык мелдештерге жигердүү катышып, байгелүү орундарды багынтууга үлгүрдү. Аны менен эле тим болбостон учурда 9-19 спорттук оқ атуу комплексинде машыктыруучу болуп эмгектенет. Я за 5 лет стала бронзовой. Оқ атуу спорту бул жекеме-жеке спорт. Бул жерде сен жана сенин куралың эле болот. Мен 5 жыл ичинде Шымкент шаарында болгон Азия чемпионатына катышып, коло медалдын ээси болдум. Ошондой эле Казакстандагы чемпионатка катыштык. Андан тышкары Корея чемпионатына да бардык. Айтор 5 жыл аралыгында жакшы жыйынтыктарды көрсөттүм деп ойлоймун. Бул дагы чек эмес. Мен жаңы келгенде аябай оор болгон. Костюмдар, жабдыктар жетишпей калчу. Ал эми азыр баары жакшы, баары жетиштүү. Ар бир спортчунун өзүнүн спорттук шаймандары алсак, мынтыгы, тапанчасы, кие турган спорттук кийимдери менен толук камсыздалганбыз. Учурда федерациядагы жетишпеген буюмдарыбызды камсыз кылууга аракет кылып жатат. Федерация старается по максимуму всех. Биз учурда Кыргыз Республикасынын оок атуу федерациясынын базасында турабыз. Эң негизгиси оок атуу эрежелерине токтоло кете турган болсок, бул пневматикалык винтовкасын колдонушат экен. Ал эми муну атууда атайын өзүнүн тирегичи болот экен. Тирегенге 1,5 саат аралыгында 60 оок атуу абзел. Ал эми дал ошол учурда спортчу чарчап кетпеш үчүн, анын дене турпаты талып калбаш үчүн мынакей мындай болгон оор костюмду киет экен. Бул костюмдун бирден бир жөлөгү же болбосо кийүү эрежесине киргендигинин себеби бул оор болгондугу, дене турпаты туура кармап, ошол эле омурткалар жылып кетпесин же дал чыгып кетпеш үчүн дагы ушундай коргонуч болуп эсептелинет экен. Ал эми дал ушул минтовкадан оок атуунун алдында сөз түрдө спортчу мындай болгон кол капты киет жана ошондой эле козырек атайын күндөн же болбосо жарыктардан коргоп туруучу атайын ушундай шайманды дагы колдонот экен. Кыргызстанда оок атуу, тапанча, мылтык жана оок атуу сыяктуу түрдүү дисциплиналарды камтыйт. Спорттук клубтар жана федерациялар спорттун бул түрүн кеңири жайылтуу боюнча активдүү иш алып барышууда. Мелдештерди, мастер-класстарды жана башка башталгыч жана тажрыйбалуу аткычтары үчүн тренингдерди уюштуруп жатышат. Биздин комплексте курама команда дагы машыгат. Спортсмендер үчүн бизде бардык шарттар каралган. Ошондой эле бардык оок атканды үйрөнөм деген каалоочулар, биздин эшигибиз ар дайым ачык. Келип жазылып машыга берсеңиздер болот. Биздин жайда өтө турчу мелдештерге катышып, өзүңүздү мыкты көрсөтсөңүз, Кыргыз Республикасынын курама командасына кирүү мүмкүнчүлүгүнө пайда болот. Себеби биздин спортто жаш өзгөчөлүк жок. 12 жаштан баштап балдарды кабыл алабыз. Ал эми курама командага кириш үчүн алгач тажрыйбасына жараша спорт чеберлигине талапкер болот. Андан кийин даражасына, ийгиликтерине жараша кийин курама командага алабыз. Акыркы жылдарда Бишкектеги 9-19 оок атуу спорт комплекси ышкыбоздор жана профессионалдар үчүн алдыңкы машыгуу борборуна айланды. Комплексте ар кандай окуу машыгуу иштери, сынактар өткөрүлүп, айтор кызыккандардын санын көбөйтүүгө аракет. Бул оок атуу спорту негизи совет доорунан бери келип, эң биринчи биздеги жараан мындайча айтканда Милентьев. Бул жерде федерация болгондон эки түрү бар. Биринчи практикалык оок атуу, экинчи пневматический оок атуу, пневматикалык оружие менен оок атуу. Пневматикалык оок атуу олимпиадалык спорт болуп эсептелет. Экинчиси олимпиадалык спорт эмес, практический стрельба деп өзүчө IPC деген направлениеси бар, ошол жакта болуп эсептелет. Эми бул жерде эки направление тең үйрөнсө болот. Атайын машыгуучулар бар, анан биз инструктор болуп эсептелебиз. Мен оок атуу чыныгы тапанча менен
Курал менен үйрөтүп угатканды. Анан биздин тренерлерибиз бар, алар угатуу боюнча үйрөтөт. Федерация боюнча. Белгилей кетсек, быйыл аталган комплекс 5 жылдык маарекесин белгиледи. Бул маанилүү окуяны майрамдоо чоң масштабта өтүп, майрамдык салтанаттын алкагында лотерея билеттеринин тираждары уюштурулуп, ага кеченин бардык коноктору катышты. Соңунда лотерея билеттерин сатуудан түшкөн бардык каражат кайрымдуулукка жумшалары дагы маалым болду. Бул социалдык тармакка кошкон жигердүү салым. Друзья, все же поняли, что это за спортив. 9-19 оогатуу спорт комплекси дагыда өнүгүүсүн улантууда. Кардарларга жаңы программаларды сунуштап, спортчулардын керектөөлөрүн канааттандыруу жана Кыргызстанда оогатуу спортунун өнүгүшүнө салым кошуу үчүн кызматтарын жакшыртышууда. Жанара Эсенова, Эсенбек Усенулу, УТРК, Чүй.